Балдарыбыз жумуш башталган да бул биринчичи. Урматтуу семинар катышуучулары, бул таш жол 1 километрге башталды. Мунун башталышынын себеби, бизде могу тоодо мрамор чыга турган карьер бар. Мына биздин таштан мрамор чыгат. Биздин Ош облусунун губернатору Зиядин Исламович ошо инвесторлорду, Индиядан келген инвесторлорду алып келип көрүп, мындай отход таштарды көрүп, ошол жерде ушундай отход таштар көп экен, ушундан таш жол жасайбыз деп туруп бизге тапшырма берген. Бир инициатива менен биз ошо заданияны алып, 20 күн мурда ошо заданияны алып, ишти баштадык. Мына 4 күндө 150 метрди басып бүттүк. Ушу элди уюштуруп, асфальтты бүгүнкү баасы бир квадрат метри 1350 сомго келсе, бул азыр бүгүнкү күндө биз мына ташты карьер меморандумдун основаниясында бизге карагандыгы үчүн ташты бу жерге техникасы менен бекерге ташып келди. Бизде цемент завод бар, ошол цемент заводдагы меморандумдун основасында цементтен кичине жардам берди. Элди өзүнү уюштурдук. Бүгүнкү күндө бул ташты квадрат метри 650 сомго. Азыр мына усталар уже, эл өзү үйрөнүп алды. Бир эки устага акча төлөп атабыз. Алар кетсе, эсептеп чыксак, бул таш жолду квадрат метри 420 000 сомго, асфальттан үч жолу арзан баага бүтөт экен, анан пышык бүтөт экен. Оор салмактуу машиналарда жүрсө болот экен. Ошо азыркы асфальт бизде 3 жылга жетпей уже титилип, жок болуп, ушундай абалга келген учурлар бар. Ошолге байланыштуу биз ички көчөлөрдү 2 километр тапшырма алганбыз. Кудай буюрса, могу көчө, бул көчөлөр 1 километр, бул көчө бар. Мындан кийин Жаңы деген айылыбыз, Пахтабад деген айылыбыз бар, ошол жерди 1 километрге пландаштырдык. Кудай буюрса, 4 айда 2 километрди Зиядин Исламовичке тапшырабыз, кудай буюрса. Эми, урматтуу семинар катышуучулары, баардыгыбыз эле ушул айыл жеринде чоңоюп, ал жерде өскөнбүз да, туурабы? Кайсы районго барбасак, баардык райондордо таш бар. Бул Алайда деле бар, Кара Кулжада деле бар, Өзгөндө деле бар, Ноокатта деле бар, Кара Сууда деле бар. Бирок кылган киши жок болуп атат да. Ошондуктан мен быйылкы жылы баардык райондорго тапшырма бердим. Мына Араван районуна мен 2 километр бердим. Башка райондорго, ар бир айыл өкмөт, кээ бир айыл өкмөттөргө, мүмкүнчүлүгү бар айыл өкмөттөргө 1 километрден жол бүтүрөсүңөр деп тапшырманы бердим. Мына азыр келген айыл өкмөттөр башчылары турат. Булардын бюджети жакшы айыл өкмөттөр, ушуларды ээрчитип келдик. Булар дагы келип, ушул технологиясын кандай кылат экенден кызыгышты. Азыр көрүшүп кетет. Кудай кааласа, булар дагы башка райондордо дагы ушундай таш жолдор болот. Эми качанга чейин биз асфальтты күтүп отурабыз? Асфальтка техника керек экен, башка нерсеси керек экен, битуму керек экен, асфальты керек экен, туурабы? Анан баса турган керек экен. А биз мына таш ушул жерден алынып атса таш. Кол менен. Цемент заводдорубуз, Ош облусунун тегерегинде үч цемент заводубуз бар, чоң цемент заводдор. Цемент бизде арзан бар. Жөн эле кызыгып, муну жасашыбыз керек да. Ошондуктан, кудай кааласа, бул айыл өкмөттө, бул райондо башталды. Жылдын аягына чейин баардык жети райондун кээ бир айыл өкмөттөрүндө 1 километрден жол сөзсүз болот. Бул күзгө барганда баарын ачабыз, кудай буюрса. Тапшырмалар берилди. Демек, биз ички жолдорду ушу таш жол менен эле бүтүрүп алсак болот. Мына көрдүңүздөр да, кандай экен сапаты. Мына үстүндө жүрөсүздөр, сонун болгон, пышык болгон, таза. Өткөндө келгенде ылай эле ушул айылдарчы, туурабы? Ылай көчөлөр да. Ылай көчө эле. Мынакей, ушуну тапшырма бердик. Азыр айылдын жашоочулары кызыгып, өздөрү жасап атат. Асфальтты өздөрү чыгып баса албайт да, мисалыгачы, туурабы? Демек, ашар жол менен деле жасап койсок болот экен бул жолдордучу. Мына эми иштейм деген адам ушундай иштерди алып барат, иштейт ушинтип элечи. Дагы айтамын, бул айыл өкмөттүн башчысы ушул уюштургуч жигит экен. Ушул айткан тапшырманы өз убагында аткарат, уюштура коет. Аким колдоо көрсөтүп атат буга. Акимдин салымы бар, бул жерде айтып кетишибиз керек. Элдин салымы бар, себеби эл колдобосо, мындай иштер бүтпөйт да. Баардыгынын салымы бар ушул жерде кылып аткан адамдардынчы. Ошо биримдикте баарыбыз ошо иштерди жүргүзүп атабыз, туугандар. Суроолор болсо, бериңиздер дагы мынакей. 1 километр жалпы канча сумма болот? 1 километр ал бүткөндө билинип атабыз. Биз эсептеп боюнча 530 сомго. Азыр баягы отцепи, баягындай шагалы сетка маг 550кке токтоду. Баягы асфальт эсептеп чыксак, биз асфальт басабыз 1350 бүгүнкү күндө. Ушундан үч жолу арзан түшкөн. Азыр дагы эл өзү үйрөнүп калса, усталар бар, усталар чыгып кетип, эл кылып калса, андан да арзан болуп, 400гө токтоп калат квадрат метри. Эл жүргөнүп калса, эл деп Tosh bekor. Hozir har bir karyerlarda, misol uchun, har bir rayonda karyer bor, al UCM, МЧС foydalanadi, alарга чоң toshlar kerak. Boya jardirganda баягындай мындай тоштору учуп, баягындай топтолуп калат экен да, как отход болуп туруп ошо. Өткөндө мен чыккам, мына жогору жака чыксам, ошол карьерди иштетип аткан ишкана бар экен. Анан барсак, ушунда таштар жаткан экен. Анан ошолорго тапшырма бердик, ошол таштарды буларга алып барып жардам бергиле деп. Олар өздөрү жүктөп, азыр бекер алып келип берип атат да, мындайча айткандачы. Аларга да бошоп калганы оңой экен, жакшы болду аларга дагы. Эми мындайча айтканда, сырье өзүбүздө. Бизге рахмат, о жамаатка ыраазычылык билдиришибиз керек. Ошо процесс, жумушту процесс башталганда жеңилишти жерден алып туруп көтөрүп кетишти, колдоп кетишти. Мына ошолордун колдоосу менен кетип баратат да Мамыржан да. Анан күнү түнү көзөмөлдөп, бул киши айыл өкмөттүн иштеткиз, мондай кылабы, уят болбойлу дедик эле, бирок уже иш кете баштады, жакшы. Азыр эми мынабу бала бакча курулуптур мынакей. Жергиликтүү бюджетте. Бала бакчага балдар келгенде ылай жолдо кыйналып, жаан жааган күндөрү аябай кыйналган экен. Мына азыр бала бакча боюнча да маалымат берип койсоң. Азыр бул жергиликтүү бюджеттен 17 миллион акча каражаты ажыратылып, 90 орундук детсад, балдар буюрса, ошо 10 күн, 15 күндө бүтүп калат. Ушу таш жол менен чогуу ачылат, кудай буюрса. Ачыла эле экен әлі. Ачылат. Мебелдер эми келди. Азыр Анда кичине. Кудай кааласа, ачылышына дагы келебиз анда. Кудай буюрса. Болду анда, бүттүк анда. Алты жыл. Баш дальше кетебиз а. Жок. Тажрыйба алмашуу аябай жакшы болуп атат, жакшы иштерди аткарыптыр, көрдүк. Биз дагы барып өзүбүздөгү жок ушундай иштерди аткарабыз. Анан мен дагы мына бекер магазин ачып турбу, ушундай магазинди бирок ачканбыз биз, мындай жазып илбедик элек, жөн эле склад кылып коюп, анан ай сайын элдерге таркатып атканбыз. Эми ошондой кылып ачабыз. Азыр мына жолун көрдүк, жолу дагы жакшы экен, муну дагы аракет кылабыз жол баштаганы ошол. Сиздерде кайсыларын азыр аткарууга шарттарыңыздар бар? Өзү бүгүн көргөндөр, кайсысы жок эле сиздерде? Бизде эми жол курууга шарттарыбыз бар, бирок мындай таш менен эмес, сайдагы таш менен курууга. Сай жакын, ошонун жанында Красный Маяк деген айылыбыз бар. Биз ошол жерди план кылып атканбыз өзү, бир 500 метр жерге ушундай жол салабыз деп. Андан башка дагы кандай нерселерди көрө алдыңыздар? Көп кабаттуу үй курганга азыр бизде мал базардын жанында жерибиз бар, жер толук чечиле элек. Эгер жер толук чечилсе, кура турган адамдар даяр. Бизде алты этаждан ашык көтөрбөйт экен, алты этажга гана болот экен. Алты этаждуу 12 дом курганга жерибиз даяр. Эми жер бүткөн болсо, документтери бүтсө, биз курганды баштайбыз. Инвестор даяр, дом кура турган адамдар даяр, проектилери даяр, келип баардыгын көргөн. Болгону жер азыр кичине соттошуп атат. Ошол сот иши бүткөн болсо, быйыл бүтсө, быйыл ушу бир айдын ичинде баштайбыз деген демөөрчүлөрүбүз даяр. Бул биздин район боюнча эң алгачкылардан болуп, мына ушул жылыбыздын башында, мына февраль айында биз ушул жерди, ушул Араван районунда Сасуу Үңкүр карьери бар, ошол мрамор карьеринен ошол жерде болуп, Зиян Исламович Жамалдинов өзүбүздүн ыйгарым укуктуу өкүлүбүз, айыл өкмөт башчыбыз болуп, ушул жерден эме болуп турган. Ушул жерден Зиян Исламович өзү демилге көтөрүп, ушу таш көчө кылып, ички жолдорду таш төшөйлү деп демилге көтөрдү. Мына, албетте, андай тапшырмаларды такташып алып, биз анан алгачкы ушул районубуздун Алианаров айыл өкмөтүнөн, ушул карьер Алианаров айыл өкмөтүнүн аймагында болгондуктан, ушу Маданият айылына, мына Маданият айылынын ички жолуна таш төшөп атабыз. Эми мунун жалпы 1 чакырымга барат таш төшөө иши. Анан эми 1 чакырымдын азыркы учурда биз мына бул абдан майда жана эмгекти талап кылган жумуш экен. Анан башталышы, албетте, оор болду. Айыл элин да, тургундарын да түшүндүрүп, мобилизация кылдык. Андан сырткары эмгек жамаатын, айыл башчылары, тийиштүү адамдар дегендей. Биз бул жерден ыраазычылык билдирип коюшубуз керек ошо ташты иштеткен биздин баягы жеке менчик жоопкерчилик чектелген коомуна. Себеби алар дагы ошо транспорттук чыгымын өздөрү көмөктөшүп, мойнуна алып, ушул жерге таш беришти. Ал эми төшөгөн жагына болсо, ошол жерде таш менен иштешип жүргөн балдар, баягы билгендер, прораб дегендей, ошолордун жетекчилигинин алдында иш алып барылып атат да. Анан азыркы учурда өзүңүздөр күбө болуп тургандай, бүгүн 114 метрге жетип калды. Алдына сеткамак жаткырылат, үстүнөн бетон куюлат. Ал эми таш тегиздикте болуш үчүн абдан баягындай. Кылдаттык менен жаткызып, тегиздеп, анан уклон берип, албетте, себеби жолдун душманы суу да, мындайча айтканда, ошону уклон берип, арыгын кошо куруп, баягы бетондоп куруп кетип атабыз. Мына ыраазычылык билдирип коюшум керек, айыл элдин тургундары ошол айрыкча мына башталышында өтө мындай бир байкоочулук менен неме болуп атса, азыркы учурда өздөрү кол көтөрүп, өздөрү чуркап, жардам берип, ушу жумушчу күчү болуп чогуу көтөрүп атышат. Айыл эл дагы уже ынанып эме болуп атышат, себеби бул көчө ылай, баткак, балчык болчу. Балдарыбыз мектепке барганда кыйналчу, тизеден өйдө баткак болуп, жаз болгондо, кыш болгондо деги эле бул жерде ылай болуп калчу. Эми бул саамалыкты биз уланталы деп атабыз. Кийинки айыл өкмөтүбүз да, Юсупова да мына маалыматтарды алып, ички жолду азыр дайындап, тактап атат. Конкреттүү түрдө ишке ашабы ошол Юсуповдо ушул? Конкреттүү түрдө, кудай буюрса, мына ички жолдон азыркы Бирлик айылында ошол жарым километр жолду аныктап атат. Анын учурда азыр ошол карьердин башчылары менен сүйлөшүп, транспорттук чыгымын жана ошол төшөө жолдорун эметип атат да. Эми мунун бир жакшы жери, асфальтка караганда жарым эсе, жарым көлөмдө арзаныраак түшөт экен. Андан сырткары бул көпкө чыдайт экен. Анан эми биз ойлоп атабыз, азыр Юсупова айыл өкмөтү дагы кийинки айлардан алгачкы жумушун баштаса, менимче, бул самалыкты биз колго алып улантууга негиз болуп калат.